Жазуулар. Конвейер. Ата, апам сурап атат, сиз суусаган жоксузбу? Рахмат, кызым. Апаң туура эле айтыптыр. Мен абдан суусадым. Бирок ишти токтотпош керек. Ага убакыт жок. Мен дүкөндүн жаңы буйрутмасын тезинен бүтүрүп беришим керек. Анда Тармал экөөбүз сизге жардам берелиби? Эмне үчүн силер Тармал менен гана? Чынында биздин үй бүлөдө динозаврлар жөнүндө мен эң жакшы билем. Балдар, жардам бергиңер келгенине рахмат. Бирок ишти кантип кылууну силерге үйрөтүүгө такыр убактым жок. Балким кичине болсо дагы сизге жардам бергенге бир иш бардыр. Жок, балдарым, бош эмесмин. Мен бул ишти эртең бүтүрүп тапшырышым керек. Ата! Эмнеге атам түшүнбөй жатат? Мен ага тиранозавр, стегозавр, диплодок жасаганга жардам бере алмакмын да. Силерге эмне болду, балдар? Эмнеге көңүлүңөр суз? Биз атамдын буйрутмасына жардам берели дегенбиз. Бирок бизде ал ишке үйрөтүүгө атамдын эч убактысы жок экен. Эмне кылуу керек? Ооба, анын убактысы жок болсо, ага жардам берсеңер жакшы эле болмок да. Туура айтасыз, апа. Мен деген динозаврлар тууралуу баарынан жакшы билем да. Менде бир ой бар. Атаңарга сунуш айтып көрбөйлү. Ай, мен бош эмесмин. Сураныч, тынчымды албагылачы. Атасы, иштериң жакшыбы? Ах, меме, чарчадым. Карачы, канча иш бүтүрүшүм керек. Ал аз келгенсип карандашымды таппай жатам. Мына, атасы. Бебе, шоколад чыгарган фабрикада иштеген учурум эсиңдеби? Ай, меме, бул жерде шоколаддын кандай тиешеси бар? Ошондо ал жактагы конвейер тууралуу айтканым эсиңдеби? Бирок бул татаал иш да. Ооба, эгер ойдогудай болсо, иш алда канча тезирээк бүтөт. Кана, балдарым, бери келгиле. Биз силер менен конвейер жасайбыз. Ишти ар бирибиз бөлүп алабыз. Ар ким өзүнүн ишин бүтүргөн соң, андан ары кийинкиге узатат. Ошентип биз ишти ылдамдатабыз. Баштадыкпы? Ата, мен клейди сыккым келип жатат. Клейлеп жабыштырган мага абдан жагат. Жакшы. Анда сен конвейердин башында турушуң керек. Көрдүңөрбү, балдар? Эгер ыгын тапсак, кандай гана иш болбосун тез бүтүрсөк болот. Кана, анда баштайлы. Бул тиранозаврбы? Же бул аллозаврбы? Алар абдан окшош экен. Борсук, алдагыны берчи. Ай, конвейер токтоп калды. Борсук, алаксыбачы, сураныч. Конвейер жакшы иштеши үчүн ар бири өз ишин так жана тез бүтүрүшү керек. Эмне үчүн булут клейлеп дагы, лента дагы байлап жатат? Мен кызыгып кеттим. Бирок экинчи антпейм. Талдай жумшап күчүбүздү, тынбай иштеп ишибизди, жапа тырмак тез бүтөбүз. Жарык кылып жүзүбүздү. Козулар, козулар, шайыр шаңдуу козулар. Меме, балдарым, силерсиз эмне кылмакмын билбейм. Ишти ушунчалык тез эле бүтүрүп койдук. Рахмат силерге. Мага абдан жакты. Конвейер дагы токтоп калды. Ата, жанагы тиранозавр беле же аллозавр беле? Азыр. Ал деген борсокозавр болчу.